энергетика министри доскул бекмурзаевке карата кызматтык қавалынан кыянаттык менен пайдалануу фактылары боюнча эки кылмыш иши козголду бул тууралуу башкы прокуратура билдирет атап айтканда 2021 2022 жылдары энергетика министри доскул бекмурзаев кызматтык қавалынан кыянаттык менен пайдаланып кызматтын кызыкчылыгына каршы тийиштүү тармакта адис эмес кызматкерлерди мамлекеттик бюджеттин эсебинен бириккен араб эмираттары түркия Өзбек жана россияга болгон чет өлкөлүк кызматтык иш сапарларына негизсиз жөнөтүп натыйжада мамлекетке олуттуу материалдык зыян келтирилген мындан тышкары доскул бекмурзаев кызмат абалын кыянаттык менен пайдаланып теплый эклүүчү ден соолукту чыңдоо комплексинин объекттерин капиталдык оңдоодо жалпысынан он беш миллион сомдон ашык зыян келтирилген натыйжада энергетика министри доскул бекмурзаевдин кылмыштуу аракеттеринен улам мамлекеттин жана жеке жактардын кызыкчылыктары одоно түрде бузулуп аларга ири өлчөмдө зыян келтирилген